Супер Инфо гезитинин жаңы санында. Нурлан Насип менен Асель Кадырбекова жараштыбы? Кайрат Примбердиев: «Чыгармачылыгымды Орусиядан улантышым мүмкүн, жакшы сунуштар түшүүдө». Бүгүнкү күндө жакшы бир сунуштар бар. Азаттык Плюс жана НТС куда болушат. Алып баруучу Айгерим Акылбекованын колун Эркин Нурбаев сурады. Оорубаган жерим жок деген абалдасызбы? Сизге эмне жетишпей жатканын билип алыңыз. Мекендешибиз мушкер Валентина Шевченко UFCнин рейтингинде биринчи орунга чыкты. Нурзат Токтосунова: «Көп жылдан бери жаңы жылды аянттан тосчумун, быйыл үйгө жетишип бардым», — дейт. Атактуулар жаңы жылды кандай тосушту? Ильяс Андаш: «Курал экөөбүз хит жаратыптырбыз, Сейдакматтын ыры менен жакшы акча таптым». Гезитти ысык кезинде окуп, ырахат алыңыз.